Алла бата менен элге кирет, жаа менен жерге кирет дейт. Алла Таала айтып атыр: силер дуба кылгыла, менден сурагыла, мен сураганыңардын баарын берем дейт. Алла Таала көрүп туруп, угуп туруп, билип туруп. Ошон үчүн Алладан керектүү муктаждыктарыбызды сурайлы. Алхамдулилля, ассалату ассалам я Расулаллах, я архамар рахимин, я архамар рахимин, я архамар рахимин, я зал жалал вал икром, я зал жалал вал икром, я зал жалал вал икром, я Ханнан, я Маннан, я Бади самавати вал арз, я холику кулли шай, малики йawмиддин, ияка набуду ва ияка настаин, ал хай кайым, би рахматика настахин. Субханаллахым ва бихамдих, астагфируллах. Айланып кетейин, Кудайым, баардык мактоолор өзүңө гана болсун, Алла. О Жараткан, баардык жакшылыктарды өзүңө гана үмүт кылабыз, ырайымдуулугуңа, кудуретиңе, мээримдүүлүгүңө жалынабыз, Алла. О Жараткан, эл журтка, калайык калкка, өзүбүзгө тынччылык, бейкутчулук, бакубатчылык, токчулук бер. Асман жерден келүүчү аламат жаман ар кандай оор кырсыктардан сакта, Алла. Жер титирөөдөн сакта, жер көчкү, кар көчкү, апаат, ар кандай обукталуу, бороон, чапкын, суу ташкыны, өрттөн Кудай сакта. Жер жайнаган машинанын авариясынан сакта, Алла. О Жараткан Алла, келаткан балекет салекеттердин баарынын жолуна бөгөт кой, Алла. Алла, эл башындагыларга, Кудай, адилеттикти бер, Алла. Мурункулардын жолуна түшпөсүн, Алла. 30 жылдан бери балык башынан сасыйт болуп, кыргыз элибиз ушу чөлкөмдөгү бери кембагал өлкөгө айланып калдык, Алла. Алдыңкы өлкөлөрдүн, бакубат өлкөлөрдүн катарына кош, Алла. О Жараткан, баарын берүүчү өзүңсүң, Алла. Коомубуз оңолсо экен, мына келечек балдарга жакшы коом болсо, Алла. Ач көздөр, эки жүздүүлөр, элдин ырыскысын уурдагандар, өзүңдөн коркпогондор, акыретин ойлобогондор, бул жалган дүйнөнү кысуучу үчүн жана тырышкандар, ошондойлор жоголсо экен, Алла. О Жараткан, баардыгы өзүңдөн. Мына балдардын баары менден бата сурап туруп, ушу келечекте өмүр берсең, булар жашай турган өзүңдүн пенделериң, Алла. Ушуларды өзүңдүн ак жолуңан адашпаган, өзүңө ыраазы кылган, өзүңө ибадат кылган, акыретин курган, бул жалган дүйнөнүн кысылтасына кысыкпаган, шайтандын аскырыгынан, напсинин үстөмдүгүн жеңген ушундай бир жакшы ыймандуу инсандардан болсун, Алла. Алла, баардык жакшылыктарды өзүңөн гана үмүт кылабыз. Аллахумма раббана атина фид хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабнар. Алхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Алла акбар. Аба, айтканыңыз келсин.